Ысык көлдүн түштүк жээги быйыл эс алуучуларга толду. Эс алуучуларды көк тиреген тоолор, ажайып жаратылыш жана тунук суу кубандырууда. Заңгыраган эс алуу жайлары жок болсо да, туристтердин көңүлгө төп келүүчү мүмкүнчүлүктөр каралган. Туризм өрүш алган Кажысай айылынан аймактык кабарчыбыз кененирээк айтып берет. Андрей жана Ольга Кришнюктардын үй-бүлөсүнүн Орусиянын Санкт-Петербург шаарынан Кыргызстанга биринчи жолу келиши, алар ысык көл тууралуу көп угуп, быйыл биринчи жолу келгенин айтат. Жаратылыштын кооздугу, бийик тоолор эс алуучуларга өзгөчө жагыптыр. Ну, впечатляет, конечно, очень сильно горы. Абдан кооз тоолор бар экен. Тоолор менен курчалган өлкө, анан албетте керемет ысык көл. Көлдү карап, күнгө кактанып, табигатка суктанып отурабыз. Тамактануу да дурус. Мантысы, самсасы абдан жакты. Ашлямфуну өзгөчө каалап жейбиз. Аба ырайынын жаанчыл болгонуна карабай, тоң аймагына келген эс алуучулардын аягы үзүлчү да эмес. Белгилей кетсек, тоң районунда кымбат жана тейлөө сапаты мыкты пансионаттар жок. Бирок ижарага берилген жайлар эс алуучуларды канааттандырат. Аймактын дагы бир өзгөчөлүгү тамак ашынын арзандыгы жана тейлөөдө кыргыз каада салттарынын колдонулушу. Первый раз мы отдыхаем на южном берегу. Бул жээкте биринчи жолу эс алып жатабыз. Көптөгөн кооз капчыгайлар бар экен. Барып келдик. Жомок өрөөнүнө да туш болдук. Жатаканабыз болсо ойдогудай тандап алганбыз. Аба ырайы да жакшы болуп жатты эле. Бирок бүгүн булут каптап турат. Анан абдан даамдуу тамактарды жасашат экен. Жакты. Көлгө түшүп атабыз. Көл ушунчалык бул жактын көлү таза, аябай. Балдар көп, мынакей аябай балдар көп да, ушунчалык эс алган кишилер көп, приезжийлер көп экен. Көп эле нацияларды көрүп атабыз келип эс алып атышкандарын. Жылда жалгыз иштеген сүрөтчү Рысбек быйыл туристтердин көптүгүнөн уул кызын жардамга чакырды. Алар кесипти эрте өздөштүрүп, үй-бүлөлүк бюджетке жардамчы Акмая жана Роза аттуу жаныбарлары болсо, көл жээгиндегилердин сүймөнчүлүгүнө айланууда. Элден бирине бири угуп атат окшойт бул тескейдин тазалыктарына, жакшы мамилелигине. Анысына бул тескей элинин илгерки менталитети бар да, сый урматы дегенчи. Ошондой сый урмат бар да. Баягы улу болобу, кичүү болобу, орус болобу, кыргыз кайсы эмеси болобу, сый урмат мамилеси жакшы. Антсяда жайкы эс алуу мезгилин бүтүшүнө бир айга жакын убакыт бар. Тоң аймагынын тургундары быйыл туристтердин көп келгендигине байланыштуу тейлөө сапатын жакшыртуу убактында аракет кылышууда. Эдил Мезбек, Бакыт Шайымбетов, коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.